Эфирде сайтқа бар түрмегі анымен Гүлнұр Арапбайқызы таныштырам. Құтманду кечіңіздер менен. Жогорку кеңештин бирдиктүү комитетинин жыйынында депутаттар Алтынбек Сулайманов менен Канатбек Керезбековдун ортосунда пикир келишпестик жаралып жакалашканга чейин барышты. Эскерте кетсек, бүгүн парламент өкмөттүн курамын, структурасын жана программасын карап бекитип берди. Жыйын соңунда бирдиктүү бир бол фракциясынын лидери Сулайманов шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүүнү сунуштаган. Анда форма номер 2-ни жокко чыгаруу, шайлоо күрөөсүн 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүү жана босого кенди 7%-дан 3%-га төмөндөтүү сунушталган. Демилге айтылган соң комитет төрагасы Канатбек Керезбеков форум жок экенин айтып, документти кароону кийинкиге калтырууну айтты. Кайым айтуушудан кийин экөө залдан чыгып башка бөлмөгө кирип кетишкен. Ал жактан экөөнүн бири-бирине кыйкырганы даана угулуп турду. Андан соң эшик ачылып жакалашып жаткан экөөнү башка депутаттар ажыратып жатканы видеого түшүп калган. Натыйжада жыйын өтпөй, маселе кийинкиге калтырылды. Меценат Имамидин Ташов 5 октябрда Бишкектеги Алатоо аянтында өткөн нааразычылык митингинде каза болгон Үмүтбек Алтынбек уулунун үй бүлөсүнө Ош шаарынан батир белек кылды. Ташов Үмүтбектин кичи мекенине барып, анын үй бүлөсүнө көңүл айтып, куран окутуп келди. Эске салсак, 4 октябрда өткөн жогорку кеңешке депутаттарды шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон 12 партиянын өкүлдөрү жана алардын тарапташтары 5 октябрда борбордук Алатоо аянтына нааразычылык митинг өткөрүшкөн. Кечке маал митингчилер менен укук коргоо органдарынын ортосунда кагылыш болуп, бир нече адам жаракат алып, ооруканаларга кайрылышкан. Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы кечки кагылышта жабыркаган 19 жаштагы жигит ооруканада көз жумганын билдирген. Анын жарылуучу заттан буту жанчылып калганын айтышкан. Токмок шаарында милиция үй-бүлөлүк чырдан улам 3 адамдын бычакталышы боюнча окуянын чоо жайын иликтеп жатат. Бул тууралуу 14 октябрда облустук ички иштер башкармалыгы кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда окуя 12 октябрда болгон. Токмок шаарынын аймактык ооруканасына бычактан алган жаракат менен 3 адам түшкөн. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазып кодексинин ден соолукка оор залал келтирүү беренесинин негизинде каттоого алынып сотко чейинки териштирүү башталган. Милициянын баштапкы маалыматына караганда үй-бүлөлүк уруш учурунда 46 жаштагы аял, анын 36 жаштагы күйөө баласы жана 27 жаштагы келин жараат алышкан. Үчөө тең ооруканада милициянын кайтаруусунда жатат. Урушка эмне себеп болгону расмий айтыла элек. Бишкекте белгисиз адамдар четелдик жаранды сабап кетишти. Окуя кече 13 октябрда саат 22:00 чамасында 10-чу кичи райондо орун алганын күйөөлөр билдиришти. Окуянын күйөөлөрү видео менен бөлүшүп, Хосе аттуу кубалык жаран белгисиз кишилер тарабынан сабалды дешкен. Учурда бул окуя боюнча милиция кызматкерлери териштирүү иштерин жасап, шектүүлөрдү издеп жатканын билдиришти. Бишкектеги массалык башаламандыкты уюштуруучулар Ак Үйдү басып алгандан кийин андагы уникалдуу сүрөттөр уурдалды. Картиналар Кыргыз улуттук көркөм сүрөт музейине таандык болгонун Маданият министрлигинен билдиришти. Жалпы 8 сүрөт чогулгон. Парламентте депутаттар менен жолугушууда мектептеги мыйзамсыз акча алуу боюнча сөз кылып көпчүлүктүн эсинде калган окуучу кыз Дурдана Салыкова азыркы учурда операцияга муктаж. Дарыгерлер кызын операциясы канча болушун айта элек. Анализдерди тапшырып атабыз. 1-2 күндө канча каражат кетери, канча жеринен операция болору анык болот. Анализдери Казакстандан чыгып келет, азырынча белгисиз. Мойнунда, колунда бездери бар болчу, учурда мойнундагы бездери көбөйүп кетиптир деп айтышты дарыгерлер. Ал бездер кооптуу экен, кайдыгер эмес жарандар кол сунат деген ишеничтеби? Зейтанын апасы Муслима Жунусова. Ушуну менен сайттан алынган маалыматтарды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, интернет булактарынан алынган маалыматтарга Ош ТВ телеканалы жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта көрүшөлү.